Демек, сырттагы аба ырайынын бүгүн 1 градус. Бул беттеште Афганистан, эгерде буга чейинки эки оюн, андан кийин гана ушул жалпы курамдар менен таанышсак болот. Бул беттештин башкы калыстары кыргызстандык калыстар. Андыктан келиңиздер, кызыктуу беттеш жалпыбызды күтүп турат, эч кайда алыстабай туруңуздар. Демек, бул беттештин башкы калысы кыргызстандык Элдияр Келдибеков, экинчи калыс Нурсултан Саламат уулу Кыргызстандан, үчүнчү Мухаммад, жетинчи Сина Хайдари, 10-у Саид Маштаба Хусейни, 11-чи афганистандык Махмуд Саиди, 11-чи Миршот Абдукаримов, 13-ү Алан Ахмедов, 14-ү Дастан Усмонов. Ушул азырынча Афганистан коңшу өлкөлөрдү четтен утуп келе жатат. Кыргызстан, Тажикстан, эми кезек Өзбекстанга келди же болбосо Өзбекстан өзүнүн мыкты оюнун көрсөтүүгө ашыгат дегиче. Аркы бөлүктө жекеме жеке сокку жолдонобу, жакшы жазгырып өткөн, бирок алгачкы пас, экинчи пастан кийин жүрүш дагы да болсо уланат, гол! Эсеп 1-0 жана команда акырына чейин күрөш жүргүзгөн. Караңыздар, бул жерде дарбазанын астына келип калды дагы 6-номурдагы оюнчусу. Арттан дагы бир гол! Эсеп 2-0. Айтор, стандарттык абалдарды бүгүн Афганистандын оюнчулары өтө кереметтүү түрдө колдонуп атат. Байкасаңыздар болот, мына эки пас менен бардыгы чечилди, дагы мына мындай кооз гол менен айырмалана алды. Жана бул 10-стан оюнчулары эки гол тең стандарттык абалдан өткөрдү. Үчүнчү гол болушу ыктымал, дагы бир сокку, гол! Дубль дароо бир көз ирмемде жасаган Муштаба Хусейн Саед мына мынтип азыр кубанып турган учуру жана өзүңүздөр көргөндөй баардыгын кылдаттык менен аткарып койду. Жүрүштү. Алыстан жолдонгон сокку, жыйынтыгы гол. Мына күйөрмандарга баш ийип тазим кылды 12-номурдагы Гафори Хамидуллах жана Гафори Хамидуллахтын бул соккусуна көрмөгөн жерден болуп калган жыйынтыгы Умиджон Махрамов бул бурчтан чыгарып берип орун алат. Сыртыбызда узатылган пас жана гол! Хет-трик 10-номурдагы Саид Муштаба Хусейни топту кабыл алды. Алдын көздөрүнө бир оюнчуну жазгырып өттү, дагы кубаттуу сокку менен эсепти ирилентти. Эсеп жана жакшы бир жүрүш, эмне менен коштолот, пас чыгарабы, пас, сокку, гол! Бул жок. Калыс эсептеген жок. Ачык дарбазаны көздөй жолдонгон сокку кайрадан тамай эмес жана ардыгы ушул жерде көрүнөт. Мына байкасаңыздар болот, дегиче дарбазанын ичинен алып чыккан экен. Ал эми бул абал болсо, мына гол кирген учурдагы абал, мына бардык топ жана сокку, гол! Покер. Демек, бүгүнкү беттеште Саид Муштаба Хусейни 4-чү голдун автору аты олтурат. Жалпы эсеп 6-0 жана акырына чейин мына өзү салкынганды барды, дагы дарбазаны көздөй кубаттуу сокку менен мына мынтип жаңылышты. 4-3-1 болчу, гол! Эсеп 7-0 жана бул жерде оюндун жүрүшү дал ушундай башка бир нукка өзгөрдү. Жана дагы бир сокку, гол! Мына ушул жерде Өзбекстан оюнчулары алгачкы голду жолдо олтурат. 14-номурдагы Достон Усмонов. Азыр алгачкы голдун Афганистандын дарбазасына жолдоду дагы, эсеп. Дагы бир сокку, гол! Эсеп 8-1. Үчүн кармоо турат, мага түшүнүксүз. Руслан Солиевди көрө элекпиз. Миршот Абдыкаримов бирде солго узатып дагы жаткан учур. Демек, Афганистан жана Өзбекстан курамаларынын ортосундагы беттеш 19 жашка чейинки.